Жайлы районунда Бишкек ош жолунда жеңил унаа жолдон чыгып кетип дарыяга кулап кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Унаанын ичинде 2 адам болгон, алар жабыркаган эмес. 5 куткаруучу унааны дарыядан алып чыгып, эвакуаторго жүктөөгө жардам беришкен. Токмок шаарынын Жантаев көчөсүндө курулуп бүт элек 9 кабаттуу үйдө акыркы бир нече күндөн бери өз жанына кол салууга аракет кылгандар көп болуп жатканын өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Куткаруучулар күн сайын имараттын үстүңкү кабаттарына чыккан адамдардын өмүрүн сактап калышууда. Акыркы учур 21 ноябрда жекшемби күнү болгон. Токмок шаарынын Жантаев көчөсүндө жайгашкан 9 кабаттуу турак үйдөн толук курулуп бүт элек 1998-жылы туулган Оды аттуу эркек киши секирип өз өмүрүн кыюуга аракет кылып жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Жерине Токмок шаардык номер 21 ОКГБдан 3 куткаруучу, ИИМ жана тез жардам кызматкерлери тартылган. Куткаруучулар секиремдеген жаранды кармап калып ылдый түшүрүшүп, ИИМ кызматкерлерине өткөрүп беришти. Өз жанын кыюуга аракет кылган жаран мас абалында экендиги аныкталган деп жазылат маалыматта. 20 ноябрь ишемби күнү саат 16:22-де куткаруу кызматына ушундай эле чакыруу түшкөн. Куткаруучулар көп кабаттуу үйгө бир нече мүнөттө келишкен. Куткаруу иштеринин жүрүшүндө Токмок шаардык ÖKM'нин өрттү өчүрүү жана алдын алуу бөлүмүнүн башчысы майор А. Ашралиев өз жанынан кыюуга аракет кылган жаранды кармоого жетишкен. Андан соң куткаруучулар жана ИИМ кызматкерлери аны ылдый түшүрүшкөн деп билдирди басма сөз кызматы. Куткаруучулар бул үйгө жума күнү да барышкан. Саат 15:00 чамасында чалуу келип түшкөн. Алар суицидке барууга аракет кылган адам менен маектешип, андан соң аны көп кабаттуу үйдөн түшүрүүгө көндүрүшкөн. Жогорку кабаттарга чыккан жигит мас болгон. Видеого лайк басып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуздар. Каналыбызга жазылып, подписация деген кнопканы баскандан соң, жандагы коңгуроочону сөзсүз түрдө унутпастан басып коюңуздар.